Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу мусулман бир туугандар, өткөнкү сабагыбызды улай бүгүн дагы ушу берекелүү жума күнүндө сабагыбызды баштап атабыз. Өткөнкү кимдерге ажылык парыз болот деген маселеде сүйлөп, муаллиф рахимахулла айткан жерге келип токтогонбуз. Валау ахрама сабиюн фабалага. Ажылык китебинен экинчи сабагыбызда жаш баланын балагатка жетүүсү жана ал ихрам кийсе, ажылыкка кандай кылат деген темада келип токтогонбуз. Анда баштасак, бисмиллахи рахмани рахим. Фалау ахрама сабиюн фабалага ау абдун фаатака фамада фалам юадди фардаху. ولو جدد الصبي إحرامه للفرض ثم وقف جاز عنه بخلاف العبد. Бул жерде жаш баланын ажылыкка ихрам байлоосу боюнча маселе козголунуп, биздин Кыргызстанда азыркы мезгилде жаш балдардын ажылыкка баруусу мындай мүмкүн эмес болуп турган мезгил. Себеби жаш баланын ажылыкка баруусу, балагатка жеткен адамга ажылык парыз болот. Ошол себептен азыркы мезгилде Кыргызстанда ажыга баруучулардын саны өтө көбөйгөндүктөн, жылына ушул ажыга баруу ниети менен бизге өзүнүн сунуштарын, талаптарын таштаган адамдар өтө көп болгондуктан, быйылкы жылы тапшырып, аларга орун жетпей калып, кийинки жылга калып кетүү учурлар болуп аткан мезгилде парыз болбогон, мойнуна милдеттүү болбогон жаш балдардын ажыга баруусу Кыргызстанда азыр мүмкүн эмес болуп турат. Эми бир мезгил келер, мүмкүн, иншалла, Саудия мамлекети тарабынан бизге көбүрөөк квота берилип, ошондо адамдарга кеңири жетип, анан дагы орундар ашып атса, ошол мезгилде кээ бирки баягы али ажылык парыз эмес адамдар, ошо жаш балдар мүмкүн ажылыкка барып калар. Бирок бүгүнкү жанагы китебибиздеги маселеге токтоп, түшүндүрүп кете берели. Бир мезгили келгенде мына ошо жаш балдардын өкүмү дагы эске алынса. Жаш балдар дегенде биз балагатка жете элек жаш балдар жөнүндө сөз кылып атабыз. Башы балагатка жете элек бала ажылык кылуусу парыз эмес. Себеби адамга парыз, ажылык парыз болуу үчүн ал балагатка жеткен болуусу керек. Эми бир бала, китептеги маселеде бир бала балагатка жете элек, ахрама, ошол адам ажылыкка ихрам байлап алды. Ушул адамдын, баланын ажылыгы парыздан өтөбү же болбосо нафил болуп калабы, ошол маселеге токтолот. Бир жаш бала балагатка жете элек, бирок Аллах насип этип, ажылыкка жөнөдү дагы, ихрам байлап, ажылыкты баштап аткан мезгилде балагатка жетип калды. Демек, ушундай абал болуп калат. Мурда ага ажылык милдеттүү эмес эле, бирок ихрам кийгенден кийин балагатка жетип калса, ага ажылык милдеттүү болуп калат. Ошонун өкүмдөрү кандай болот, ушул маселеге токтолобуз. Мисалы, ал кандай абал болуусу мүмкүн? Мисалы, бирөө 14, 15, 16, 17 жаштагы адам ихрам кийди дагы, ажылыкка жөнөдү. Баргандан кийин балагатка жетип калды. Балагатка жетүүнүн белгилерин эми аалымдарыбыз өзүнүн китептеринде баяндаган. Эми түшүркөп калса, ал эми кыздар жанагы этек кири келип, балагатка жетет. Эми ушинтип бир бала ихрам кийгенден кийин балагатка жетип калса дейт. Абдун фаатака, же болбосо бир кул, ал ихрам кийип, ажылыкка жөнөгөндөн кийин ал азаттыкка чыгып кетсе. Эми бизде эми кул маселелери жок болуп кеткен. Азыркы мезгилде бул маселелер козголунбайт деле, бирок эми баягы илим катары айтып өтүп кете беребиз. Мүмкүн, бир мезгилдер келсе, ушул өкүмдөрдөн дагы башка өкүмдөр чыгарылышы мүмкүн. Ал шариятыбызда аны тахриж деп айтылат. Кээде кулдардын маселесинен дагы кээ бир өкүмдөр чыгарылат. Себеби жаңы өкүмдөргө түзүлүнгөн эрежелерден башка өкүмдөр алынат да. Мисалы, машина маселесинде, ижара маселелеринде мүмкүн кулдардын маселесинен дагы өкүмдөр алынып калат. Эми бул жерде китепте, бул ошол жетинчи кылымда жазылган китеп болуп, Ошол ал мезгилде кул ээлөөчүлүк заманы болгондуктан, ошол маселени дагы камтып кеткен. Эми бир кул, ага ажылык милдеттүү эмес. Ажылык милдеттүү болбосо дагы, эхрам байлап, ажылыкка жөнөп калды. Андан кийин кожоюн аны азатка чыгарып салды. Демек, азатка чыгаргандан кийин ага ажылык кылуу парз болуп калат, мурда нафил болгон болсо. Эми ошол жаш бала балагатка жетти, эхрам кийгенден кийин балагатка жетти. Ал эми кул дагы эхрам кийгенден кийин азат болсо, эхрамын жаңылабастан ошол бойдон эле ажылыгын бүтүрүп салган болсо, ал өзүнүн парызын аткарды болуп эсептелинбейт. Анын парызын мойнунан парыз сакыт болбойт. Эмне себептен десе, себеби эхрам бизде парыз болот. Ал парызга кирип, ниет кылып аткан мезгилде ага ажылык милдеттүү эмес эле. Кийин балагатка жеткенден кийин ага ажылык милдеттүү болуп калды. Ал үчүн кайра эхрамын жаңылоо керек эле, азыр маселеде келет. Бирок жаңылабастан ошол бойдон бүтүрүп салса, ал ошо нафил бойдон өтөт дагы, ага парыздан өтпөй калат. Себеби, себеби жаш баланын ажылыкка эхрам кийүүсү милдеттүү эмес болчу. Себеби жаш балдар али Аллах Тааланын буйруктарына буйрула элек, алар балагатка жете элек. Себеби ахл, ошонун ажылыктын ээлеринен, ажылык милдети боло турган адамдардан эмес эле. Ай эми адамул ахлия, ошол ажылык кылуучулардан милдеттүү эмес эле дегендиги ага лузум, милдеттүү эмес эле деген сөз да. Нафил бойдон, балагатка жете электе ажылыкка кирген, бул нафил болгон. Демек, ага милдеттүү эмес болчу. Ал парыз болсо, буга милдеттүү. ولذا لو أحصر الصبي وتحلل لا دم عليه. Эми ошондой эле дейт, эгер бир жаш бала, балагатка жете элек адам ухсира. Ухсира деген нерсе бир тосулуп калса, мамлекет тарабынан тосулуп калса же болбосо жолдун аманчылыгы жок тосулуп калса, же визасы чыкпай калды ихрам кийгенден кийин, же бир жерге баргандан кийин паспортун жоготуп ийди, же болбосо кандай болду, ихрам кийип баргандан кийин анын ажылык кылуусуна бир тосук пайда болду. Тосулуу болуп калса, ал эмне кылат десе, ал кайра кайтат да. Себеби кайтканда ажылыгын, баягы ихрамынан чыгуу керек. Анын чыгуусу чачты алып, андан кийин чыгат. Андан кийин эгерде бул жаш баладан башка бир адам ушинтип ажылыктан тыйылынып, ажылыкка кире албай калса ихрам кийгенден кийин, ал сөзсүз түрдө ошо кайткан жеринен чачын алып, ихрамынан чыгып, андан кийин коюн Меккеге жөнөтүү керек. Барып ошол жакта союлгандан кийин анын чачын алат. Коюн жөнөтөт, андан кийин чачын алат. Ошого эгер жаш бала ушинтип тосулунуп кала турган болсо дейт, анан чачын алат дагы, ага кой союу милдеттүү болбой калат дейт. Себеби ага ажылык өзү милдеттүү эмес эле дейт. Ага ихрамга кирип туруп, анан бузуп салгандыгы үчүн ага ажылык дагы милдеттүү эмес дейт. Ага эгерде бир ихрам кийген мезгилде жаш балдар балагатка жете элек баштап, бир ихрамга каршы келе турган бир амалдар ат коюп койсо, ага штраф дагы жок дейт. Мына ушинтип аалымдарыбыз буну Фатхил Кадир китебинде имам Ибн Хумам жана Шархил Викаяда, Шария ушундай деп баяндайт. Демек, балагатка жеткенден кийинки адам, жаш бала сөзсүз түрдө эгерде парыздан ажылыгын өткөрөм десе, ниетин жаңылоосу керек. فلو جدد الصبي إحرامه للفرض ثم وقف جاز عنه. Эми ошондой болуп, жанагы айтылган маселелердин баардыгын кайра артка кайтарып туруп айтсак, فلو جدد, эхрам кийип, жаш бала ажылыкка жөнөгөн. Анан ажылыкты баштай электе балагатка жетип, ага ажылык кылуу милдеттүү болуп калгандан кийин, жаддада, эхрамды кайра жаңылаш керек. Башкача айтканда, жаңыдан ниет кылып, ажылыктын эхрамына кирсе, фарызга деп ниет кылып, сумма вакафа, башкача айтканда, андан кийин Арафатта туруп ажылыгын аткарган болсо, жаза анху, мына ошол фарыздан өткөн болот дейт. Эми буну чечмелеп аалымдар дейт. Балагатка жеткенден кийин жаш бала ихрамын жаңылаган болсо, лил фарды, парыз үчүн, кабла муди вактил вукуф би Арафа сахха ихрамуху. Вакф, жанагы Арафатта туруунун убактысы өтүп кете электе фарыз үчүн ихрамын жаңылап алган болсо, ал адамга, ошол балага парыздан өтөт дейт. Эми кабла муди вактил вукуф, азыр бул жакта дагы чечмелесек керек. Арафат деген нерсе ошол ажылыктагы эң чоң фарыз болуп эсептелинет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам «Аль хажж Арафа» деген да хадис бар. Бир адам Нежид жактан ошо ажылыкка келип калганда, ошо пайгамбарыбыздан сураганда, ошо пайгамбарыбыз бирөөлөрдү кыйкыртып айткан: «Аль хажжу Арафа». Демек, ажылык бул Арафа. Ким Арафага турган болсо, анын ажылыгы болду. Калгандарын акырындан парыздарын, калган парыздарын бүтүрүп кетет. Негизги парыз бул Арафа. Арафанын убактысы баягы китебибиздин жүрүшүндө дагы келет. Кыскача айта кетсек, ошол зулхиджа айынын 9унда, пешин намазынын убактысында, башкача айтканда, күн оогондон кийин, анан ошо Арафаттын убактысы келет, күн батканга чейин бул. Андан кийин түнү менен 10-хижраттын багымдатына чейин. Мына ушул убакыттага чейин эхрамын жаңылап кала турган болсо, жаш баланын ушул парыздан ажылыгы өтөт дейт. Бихилафил абди. Эми жанагы кулдун каршысында, башкача айтканда, кул жаңыласа дагы, анын фарыздан өтпөйт дейт. Себеби эмне экендигин азыр айтабыз. Ай ла ясиху таждиду ихрамихи лаху ба'дал айтқи. Эми бир адам, кул эхрам кийген ажылыкка, бирок эхрам кийгенден кийин ал адам азат болуп кетти. Анан эхрамын жаңыласа деле, ал адамга ажылык фарызынан өтпөй калат. Себеби эмне? Лианна ихрамал абди лазимун. Себеби жанагы жаш баланын ажылыгын, эхрамын акырына чейин түгөтүш керек болчу го, ага милдеттүү эмес жаш балага. Ал эми кулга эхрамга кирген, эми ошону бүтүрүү ага милдеттүү. Лианна ихрамал абди лазимун. Эхрамга кирдиңби, бүтүрүш милдеттүү болот. Кандай эле биз бир нафилге киришип алдыкпы, нафилге киргенден кийин бүтүшүбүз милдеттүү болгондой эле. Эми ошо эхрамдан жана жаш бала чыгып туруп, кайра жаңылап, өзүнүн эхрамын жаңылагандай эле, кул андай кыла албайт. Себеби жаш балага эхрамын улантып кетүү милдеттүү эмес. Ошон үчүн айттык, ал эгер бир жинаят, бир эхрамга каршы келе турган бир нерсени кылып койсо деле, штраф болбойт дедик. Себеби жаш бала ал. Ал эми кул буга милдеттүү болбосо дагы, кийген эхрамын акырына чыгаруусу милдет. Фала юмкинухул хуружу илля бил итмам. Эми ал кул ошол кийген эхрамын акырына чыгарыш керек. Эми ошол нафил бойдон аны чыгарат дагы, кийинки жылы ажыга келиш милдеттүү болот. Себеби анын толуктоосу милдет. Вал фарку. Эми жаш бала менен кулдун ортосундагы айырма эмне десе, аннал ихрам саби гайру лазим ли адам ахлия. Себеби жаш балага эхрамын жаңылап ийсе болот дедик. Себеби ага ошол өзү кийген эхрамын акырына чыгаруусу милдеттүү эмес. Себеби жаш бала, балагатка жете элек, ага шариаттын өкүмдөрү талап кылына элек. Ва ихрамул абду лазимун. Ал эми кулдун эхрамы ал милдеттүү түрдө, себеби кийдиби, эми акырына чейин чыгарыш керек. Фала юмкинухул хуружу илля бил итмам. Андан чыгуусу мүмкүн эмес, качан гана түгөтүп, ошол кийген ихрамын, ажылыгын бүтүрүп чыгарат. Башкача айтканда, жаш бала балагатка жеткенден кийин ихрам жаңылап ийсе, парыздан өтөт экен. Ал эми кул сөзсүз түрдө ошол кийген ихрамын бүтүрүп, андан кийинки жылы мүмкүнчүлүгү болсо гана парыз ажылыгына келет экен. Буну имам Али Кари Фатхул Баби Иная китебинде ушундай деп баяндады. Фардуху. Эми бүткөндөн кийин кийин маселеге өттү дагы, эми ажылыктын парыздарын баяндап баштады. Ва фардуху ал ихрам. Эми ажылыктын парзы бул ихрам. Ихрам деген нерсе, ихрам ал бин нияти ва талбия. Ихрамга кирүү, мен ушул ажылыкты, парыз ажылыкты кылууну ниет кылдым деп ниет кылат дагы, анын аркасынан эле талбия айтып, мына ушул адам ихрамга кирет. Кайсы бир адам ажылыкка кирүүнү кааласа, ал жанагы ак кепиндей болгонду кийет дагы, анан эки рекет ихрамдын намазын окуп туруп. Анан ниет кылат: «Мен фарыздык ажылык кылууга ниет кылдым», — деп. Анын аркасынан анан тальбияны айтат. Ушуну менен ошол адам эхрамга кирип калат. Тальбия деген баарыңыздар билгендей эле: «Лаббайк аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ни'мата лака вал мулк ла шарика лак». Мына ушуну айтуу менен ушул адам эхрамга кирип калат. Эсиңиздерде болсо, мурдагы сабактарыбызда айтканбыз: тальбияны эң биринчи Меккеге айтып кирген сахаба бул Сумама ибн Усал деген сахаба, Ямама шаарынын башчысы болгон. Ошол эң биринчи болуп ушу тальбияны Меккеге жарый айтып кирген адам. Ошондон кийин бул бизге сүннөт болуп калды дагы, ушул тальбияны айтып келебиз. Эми ихрамга кирүү, ниет, анан тальбия. Кандай эле башка дагы зикир болсо, ошо тальбиядан башка кандай бир зикир, ушул тальбиянын ниеттин ордуна өтө турган кандай эле бир зикир боло турган болсо, ошону менен дагы ихрамга кирип калат. Эмне дейт? «Аллаху акбар» деп, «Ла илаха иллалла» деп, ниети менен зикир кылып, ажылыкка кирип, ниет кылып кетсе болот. Эми таклидул хади деген нерсе, бул шариятыбызда, китептерибизде ошондой айтылат. Таклид деген бир нерсени илип коюу. Илгери ажылыкка жөнөп атканда өзүлөрүнүн ажылыкта сое турган жандыгын дагы айдап барышкан илгери. Эми азыркы заманда андай нерсе жок болуп калды. Биз барып эле ошол жактагы даяр койлорду алып, курбандыкка соебуз. Илгери ошол курбандыгын айдап барышкан, аны хади деп айтылган. Эми ошол курбандыкты айдап кетип атышканда ага таклид кылып бир белги коюшкан. Эми анын ар кандай түрлөрү бар, мүмкүн, сабактын жүрүшүндө дагы баяндайбыз. Мурда ошол бир кепичти же галошту мойнуна байлап койгон же болбосо бир белгилерди кылып койгон. Мына ошол малды, жандыкты көргөн адам: «А, бул курбандыктын кою экен», — деп тааныган. Эмне себептен ушундай кылган десе, белги болуш үчүн. Эми качан бирөө ихрамын кийип, курбандыгынын мойнуна ушуну байлагандыгы, мына ушу ниет дейт да. Ошону алып барып койду сойгонго ниет кылып атат, мына мойнуна ушундай белги коюп атат дегендиги ушул ниеттин ордуна өтөт дейт. Илгери ошол кепиш кылып койгон, кээде эгерде төө боло турган болсо, далысын бир аз бир бычак сайып туруп, кичине кан чыгарып, белги кылып койгон дейт. Бирок ал бир макрух деп айтылынат. Ошентип бир белги кылып койсо, мына ошол дагы ниеттин ордуна өтөт. Эмне себептен мурдагы ошол курбандыктын койлоруна ушундай белги коюлунган десе, жолдо кетип аткан 6 айлык, 2 айлык, бир жумалык, 2 жумалык жолдо кетип атканда кээде баягы курбандык качып кетет, жоголот. Ушундай абалдар болсо, башка бирөө аны көрүп калса: «А, бул курбандыктын кою экен», — деп билип, Меккеге кетип аткан болсо, өзүнүн койлоруна кошуп же болбосо төө болсо, төөлөрүнө кошуп, Меккеге чейин айдап кетишкен. Анан ошол жака барганда жарыя берилип, эми ал мезгилдерде адамдар аз болгон, анан ушундай жоголгон курбандыктарын кайра Меккеден таап алган учурлар болгон. Ошол себептен ушундай белги коюлган. Мына ушул дагы ниеттин ордуна өтөт. Демек, ихрам деген мына ушул ажылыктын парыз экендигине ниет кылып киришүү экен. Андан кийинки арафа. Ажылыктын экинчи парызы — Арафада туруу. Арафа деген нерсе жер, ушундай бир Меккедеги белгилүү бир өрөөн. Ал жерде Жабали Рахма деген тоо бар. Мына ошол жер Арафат деп айтылынат дагы. Ажылыктагы эң негизги парыз мына ушул Арафа. Ажылыкка барган адам ушул Арафа өрөөнүнүн ичинде туруусу милдет болот. Эгер бир адам ушул Арафаттын ичинде өзү белгиленген убакыт айттык, 9-зулхиджа айынын 5инден кийин 10-зулхиджанын багымдатына чейин Арафатта турбай калса, ал адамдын ажылыгы ажылык болбой калат дагы, кийинки жылы ажылыкка келүүсү милдет болот. Ошон үчүн бул укуф би Арафа эхрамдан кийинки эле парыз болду. Аалымдарыбыз бул Арафатта туруу маселесин кандай деп баяндайт? Ай худуру валау саатан мунзу завали яум Арафа ила тулуу фажрин нахар. Эми худур валау саатан, бир аз гана убакыт болсо дагы, мына ушул Арафатта туруу керек. Качандан? Мунзу завали яуми Арафа, Арафа күндүн завалынан кийин, башкача айтканда, пешиндин убактысынан кийин. Иля тулуу фажр нахр, нахр күнүнүн фажрына чейин, башкача айтканда, зулхиджа айынын 10унун багымдатына чейин Арафатта туруусу милдет, бир аз убакыт болсо дагы. Ал эми завалдан баштап күн батканга чейинки убакытта туруу бул важип, милдеттүү болот. Ал эми ушул убакыттын ичинде туруу бул парыз болот. Эгер бир адам ушул жерде болбой кала турган болсо, ал адамдын ажылыгы парызы аткарылбай калат. Биз Меккеде окуп жүргөн мезгилде ушундай көптөгөн окуялар башыбыздан өттү да. Ажылык мезгилинде биз ошол Кыргызстандан барган ажыларга кызмат кылат элек. Ошондо кээде биздин ажылар, башка ажылар, мен биринчи Кыргызстан жаңы барган жылдары Австралия, андан кийин Украина, ошолор менен дагы иштештик да, ошол жактагы ажылар менен. Анан атайын бир мактеп деп коет элек, ошол жерде бүтүндөй ажыларга кызмат кыла турган министерство хадж, хадж министрлигинин астында түзүлгөн ажыларга кызмат кылуу бир офис болот эле. Мына ошол жерде кызмат кылганыбызда оорукчандар болуп калат да. Адамдар кээде баягы каарыган адамдар, инсульт болгондор же болбосо сахар көтөрүлүп кеткендер, операция болуп калгандар, ушундай абалдар болуп, больницага жатып калат. Атайын ажылыкка барган, бирок баягы өзүлөрү чыгып ажылыкты кыла албай калат. Анан баягы канча убакыт менен келген, канча акча сарптап ажылыкка барып, анан больницада калып, ажылыгы ажылык болбой калбасын деп, больница тарабынан ошондой ажылыкка чыгуусу мүмкүн болбой калган адамдарды ошол зулхиджа айынын 9унда, баягы белгиленген Арафаттын убактысында скорый менен, тез жардам менен алып барып, Арафатта бир аз тургузуп, кайра больницага алып кетип калышат. Бул да болсо ошол ажыларга кылган кызматтын эң жогорку чеги деп айтам да. Болду, эми больницадасың сен дебестен, ошол мүмкүнчүлүгү болбой калса, больницага, мисалы үчүн, дем алып турат, акылы жайында, бирок баягы мүмкүнчүлүгү жок же болбосо бир жагы иштебей калат же ошого окшогондор бар да, операция болуп калгандарды барып, ошол Арафаттын чегине тез жардам менен алып кирип, кайра чыгып кетишет. Демек, ошонун ажылыгы ажылык болуп калды деген. Калган важиптарын кой союп же болбосо сүннөттөрү калып кетет, важиптарын кой союп. Ал эми акыркы парызы бул тавафы зияра деп азыр келет. Акыркы парыз тавафты кылганга чейин жакшы болгондон кийин барып тавафын кылып кое берет, ажылыгы ажы болуп калат. Ошого Арафатта болуу милдеттүү. Анан аалымдар бул Арафатта туруунун милдеттүүлүгүн жерге жабышып басып барып туруу милдеттүүбү же кандай бир абалда болсо дагы Арафаттын чегинде турса жарайбы дегенге аалымдар айтат: эгерде вертолет менен деле, самолет менен деле же болбосо бир неме менен, кандай бир уча турган бир нерсе менен ошол Арафаттын чегине кирип, андан кийин учуп кетсе деле, ошо Арафатта турду деген өкүм алынат. Себеби Арафат ушундай нерсе, сөзсүз түрдө бутуң жерге тийсе эмес, балки ошо Арафат өрөөнүнүн ичинде туруу парыз болуп эсептелинет. Ошого атайын бизде ажыларыбызга эскертүү иретинде айтышыбыз керек да. Арафаттын чектери бар. Атайын ошол жерге мына бидаятил арафа ва нихаятил арафа деп атайын стрелкаларды коюп, мындай көргөзүп койгон: могул жер Арафаттын башталышы, бул жагы бүткөн жери деп. Ошого ажыларыбыз көп көңүл буруш керек да. Кокустан бир адашып же болбосо кечирээк чыгып калып, баягы Арафаттын чегине кирбей калып, ажылары болбой калбашы керек. Жанагы чектерди көргөзүп койгон, чоң чоң стрелкаларды коюп, ошонун ичине кирүүсү милдеттүү болот. Себеби ошол жана белгиленген убакытта Арафатта болуубуз керек. Андан кийинки ажылыктын үчүнчү парзы тавафу зияра, башкача айтканда, парыз таваф. Тавафу зияранын бир канча аттары бар. Зияра деген нерсе жана биз зиярат деген мааниде. Ошо парыз тавафты зиярат кылып, Кабаны зиярат кылып таваф кылуу бул парыз, бул экинчи рукун, белгилүү рукундар болот. Эгер бул аткарылбаса, анда анын ажылыгы кемчиликтүү болуп калат. Бул өмүрүнүн акырына чейин байланып тура берет. Эгер Арафатка эле туруп калган болсо, тавафы зияраны кылбаган болсо, акыркы парыз тавафты, өмүрүнүн акырына чейин тура берет. Качан ошону кылгандан кийин. Парызды ажылыгы аткарды деген маселе чыгат. Эмне себептен тавафы зияранын аттары көп десе, кээ бир аалымдар тавафу рукун, зияра деген ошол Каабаны зиярат кылуу, анан тавафу рукун деп дагы айтылынат. Рукун деген нерсе бул парыз, рукун деген бир нерсенин устундарын рукун деп айтылынат. Демек, ошол бир нерсенин түбүндө колдоп тура турган нерсе ошол устундар боло турган болсо, ал устун жоголсо, үстүндөгү нерсе жыгылат да. Демек, негизи деген сөз. Таваф, тавафу рукун, ошол парыздын, ажылыктын парыздарын тавафу рукун деп да айтылат экен. Анан тавафул хаж деп дагы айтылат экен. Эгер бир китептерде окуп калып, тавафул хаж деп, тавафу рукун, тавафу зияра деп атса, адамдар билбей калбашы керек. Тавафул хаж деп да айтылат, тавафул ифада деп дагы айтылат. Ушунун баардыгынын аты бир, башкача айтканда, синонимдер гана. Рукнуху би арбаати ашватин. Эми аалымдар ушунтип баяндап айтыптыр, парыздан канчасынан кутулат? Себеби ошол Каабаны айлануу, жети жолу айлануу бул парыз. Ошондо жети жолу айланган адам гана мына ушул тавафты толук аткарды деп эсептелинет. Эми ошонун төртөөсү парыз, үчөөсү важип деп аалымдарыбыз чечип кеткен. Ал деген нерсе, бир адам төрт жолу таваф кылгандан кийин бешинчисин таваф кылбастан адашып, дааратканага барганча адашып кетти, болду, кетип калды. Ошол самолетунан түшкөн боюнча Кыргызстанга келе берди. Эми абалдар болот да. Ошондой боло турган болсо, ал өзү фарзын аткарды дейбиз. Себеби шариятыбызда ушундай эреже бар: аксару хукмул кул, көпчүлүгү баардыгынын өкүмүн алат деген. Төрт, жетинин төртөөсүн кылганың, көпчүлүгүн кылдың деп, жанагы калып кеткен үчкө кой союп, штрафына жанагы тавафын жаратсак болот. Эми ушундай абалдар болгондо, кээ бирки ажылар ушинтип барып, Меккеге баргандан жоголуп кеткен да, кийин аэропорттон табылып, кайра келе берген. Кээ биркилер Арафаттан жоголуп кеткен элдер көп, каарыгандар көбүнчө ушундай болот. Анан ошол адамдар ушундай болуп, төрт айланып туруп, төрт жолу айланып туруп, анан кетип калган болсо, ал ошол парызды аткарды болуп эсептелинет да, калган үчөөсүнө кой союп, толуктап кетүү мүмкүнчүлүгү бар. Мен бир аялды көрдүм ажылыкта. Минага барганбыз. Минага барып, дааратканага чыккан боюнча жоголуп кеткен. Минага барып, Меккенин сыртында Мина, жоголуп кетти. Ажылыкты бүтүрдүк, кийин издеп, больницадан таптык. Меккедеги больницадан чыкты. Ал ошол Минадан дааратканага чыккан да, бирок кандай болгон, адашып Меккеге барып, ооруп калып, анан Меккедеги ооруканадан тапканбыз. Мына ушундай абалдар болот. Эми важибуху, ажылыктын важиптары, милдеттүүлөрү: укуфу жамин. Укуфу жамин деген бул Муздалифада укуф кылып, токтоп туруу. Муздалифа деген ошол Арафаттан кийинки эле биз бара турган, шарияттагы биз аткарыла турган орундардын бир орун Муздалифа деген жер. Ай Муздалифа саатан, Муздалифада аз гана убакыт болсо да турса, ага дагы ошо важипти аткарган болду дейт. Мин ба'д фажри ила ма кабла тулуу шамс. Эми вукуф жана Муздалифада, Арафаттагы укуф, токтоп туруунун айтканбыз да, пешиндин убактысынан баштап эртеси күн багымдатка чейин десе, Муздалифада дагы туруу бар, ошол жерде күтүү, ошону важип деп атайбыз. Ал баъда фажри нахр, жанагы 10-зулхиджанын 10унда, башкача айтканда, курбандык күнү, курбандык сое турган күнү багымдаттан кийин турулат Муздалифада. Көп адамдар ушуну билбеген абалдарды мен көп көрдүм да. Укуф важипти аткарбастан кетип калат, ага кой союу милдеттүү болуп калат. Ошол укуф, Муздалифада туруу багымдаттан кийин турат, багымдаттын убактысы киргенден кийин турат. Ошол күнү багымдатты бил исфирар дейт, неме, бил галас дейт, жанагы эртерээк окулунат. Башка күндөрү багымдатты кечиктирип, таңды агартып окуу мустахаб болсо, Муздалифага барган ажылар ошол күнү багымдатты эртерээк окуйт. Убактысы киргенден кийин дароо окуйт дагы, анан Муздалифада туруп дуба кылат күн чыкканга чейин. Күн чыгып баштаганда, Муздалифада токтоо убактысы бүтөт дагы, анан. Минага көздөп жөнөйт күн чыккандан кийин. Мына ошентип Муздалифада турган өкүм мына ушундай болот. Кээде бир адамдар Муздалифага жетпей калып кетет. Эми азыр ал өкүмдөрдүн баардыгын азыр жалпы айтылып атат. Кийин ар бирин, Муздалифада канча убакыт турабыз, Арафатта канча убакыт турабыз, алардын баардыгын өзүнчө баяндайбыз. Андан кийинки ажылыктын экинчи важиби: Сафа. Сафа Марва деген ошол Каабанын жанындагы эки тоо, бирөөсүнүн Сафа, экинчиси Марва. Мына ошонун экөөнүн ортосунда ажылыкта жети жолу чуркоо, мына ушул саи деп аталынат дагы, бул дагы ажылыктын важиптарынан. Сафа өзүнчө бир тоо, Марва өзүнчө тоо. Сафадан бир аз көбүрөөк убакыт мындай тоо калган, Марвадан аз гана тоо калган. Илгери чоң тоо болгон, азыр ошол адамдар ажылык кылып, тебеленип отуруп, азыр аз гана убакыт калды, аз гана тоо калды. Ошонун арасында чуркоо, жети жолу чуркоо, бул дагы важип. Эми кээде түшүнбөйт экен да: Сафадан Марвага барганда бир болот, Марвадан Сафага келгенде эки болот, ошентип үч, төрт, беш, алты, жети болуп, Марвадан бүтөт. Мына ошол важип. Кээ бирки адамдар Сафадан Марвага барып, кайра Сафага келгенден бир деп эсептеп, көп адашууларга кирет. Балки андай эмес: Сафадан Марвага барган бир, Марвадан Сафага келген эки болот. Бул эки тоонун аты. Жана таш атуу дагы ошо ажылыкта ошондой бир жөрөлгө бар. Бул важип амалдардан. Ошол ажылыкта таш атабыз шайтанга деп, мына ошол ташты атуу дагы важип болот. Аны кантип атабыз, качан атабыз, анын баардыгына кийинчерээк кеңири айтылганда токтойбуз. Демек, важиптарынан таш атуу дагы важип экен. Ал жимар деген нерсе жамра, кичинекей ташты айтылынат дагы, баягы бир буудай, арпа жок, жаңактан кичинерээк, жүгөрүдөн чоңураак таштар. Мына ошо менен шайтанга таш атылып, шайтанды жек көргөнүбүздү билдире турган жери ошол болот. Андан кийинки ажылыктын важиби тавафы садар. Тавафы садар деген нерсе бул важип таваф болуп, жанагы айтылган тавафы зияра ал парз, бул тавафы садар важип болуп, бул афакийлерге гана милдет болот. Афаки деген нерсе сырттан келгендерге. Бул коштошуу тавафы деп да айтылынат, важип таваф деп да айтылынат. Бул ажылыкты бүтүп, ар бир адам кайра мекенине кайтып атканда акыркы иши мына ушул тавафы садар болуш керек. Бул лил афаки, сырттан келген адамдар үчүн дейт. Эми тавафы садар дегенди чечмелеп дагы аалымдарыбыз айтат. Сумия тавафул вада, коштошуу тавафы деп дагы айтылат деп, имам Мажмуал Анхур деген китепте дагы ушундай деп баяндырган. Афаки деген нерсе ошо сырттан келген адамдарды афаки деп айтылат. Меккеликтер афаки деп айтат. Биз, Кыргызстандан баргандар, дайым афаки болобуз дагы, сырттан келип, мыйкаттын сыртынан киргендиктен, биз ажылыгыбызды бүтүп, Кыргызстанга кайтарыбызда мына ушул тавафты кылабыз. Бул важип. Андан кийинки ажылыктын важибы бул халк, чачты алуу. Ажылыкты бүткөндөн кийин чач алабыз. Чач алуу дагы шариятыбызда важип амалдардан. Кийинки маселеге келет. Эми мындан башка нерселер, мына азыркы айтылган парызын, важибин айттык, мындан башкалары сунан ва адабун, сүннөттөр жана адептер. Аны ар бир сабагыбызда баяндайбыз. Эми сунан дегенде бизде сунаны муаккада максат, бекемделген сүннөт максат кылынып атат. Бул тавафтагы рамал, жанагы палбан басуу, жана харвала фи саи, жана Сафа Марванын ортосунда жашыл чырактын немесинде чуркагандан төмөнүрөөк, баскандан өйдөрөөк болуп, мындай бир тезирээк басууну харвала дейт. Мына ушулардын баардыгы сүннөт амалдардан жана Минадагы түнөө дагы сүннөт амалдардан. Буларды сунанун деди, ошо суннат муаккадалар. Ва адабун, жана башка ажылыктын адептери бар, алар боюнча да токтолобуз. Адаптер дегенде бул мустахаб, жакшы көрүнгөн амалдар. Кийинки сабагыбызда, Кудайым буйруса, ашхурул хаж боюнча дагы айтып коюшубуз керек экен. Ошондо фаслун фил умра, умранын бабын өтүп кетет экенбиз дагы, кийин анан. Ажылыктын баардык амалдарын чекеден, бабул ихрам деп, ихрамды кантип байлашыбыз керек, мына ошого токтойбуз. Азыр могул жерде бир маселе бар экен, ошону менен сабагыбызды бүтүрсөк. Ва ашхуруху, мына ушул ажылыктын айлары кайсылар? Ушу, мына ушул айларда барып ажылык кылуу керек, башкача айтканда, ушул айларда чыгуу керек дагы, анан ошол белгиленген убакытта ажылык кылуу керек. Ал шаввал айы, бул Рамазандан кийинки ай, анан зулкаада, ошол Рамазандан кийин шаввал, шаввалдан кийин зулкаада болот, анан зулхиджа айынын алгачкы 10 күндүгү. Ушу ажы айлары деп эсептелинет. Эмне себептен ажы айлары деп эсептелинет десе, биздин Кыргызстандан барган ажылар көбүнчөсү таматту деген ажылыктын түрүн кылабыз, анын боюнча дагы баяндайбыз. Умра менен барып, Меккеде туруп, кийин ажылыгын кылат. Ошол мутаматти болуу бул көбүрөөк деп айтылынат да. Кыргызстандан баргандар дайыма ушул таматту ажысы менен кылабыз. Ошол мутаматти болуу шарты ушу ажылык айларында барган болуусу керек Меккеге. Башкача айтканда, шаввалда барды, умраны менен барды да, умрасын бүтүрүп, Меккеде ажылыкка чейин кадимкидей меккеликтердей болуп жашай берет да, ажылык келгенде ихрамды кийип, ажылыкка чыгып кетет. Ошол мутаматти болуп эсептелинет, башкача айтканда, таматту ажысын кылды деп. Эми ашхурул хаж жана ажылык айларында эмес, андан эртерээк барып алса умра менен, андан кийин ошол жерде күтүп туруп ажылык кыла турган болсо, ал мутаматти болбой калат, башкача айтканда, таматту ажылыгынын сообуна жетпей калат. Мисалы үчүн, бирөө Рамазанда барды умра менен, турду ошол жерде, балдары барбы, кыздары барбы, ошол жерде туруп калды дагы, анан ажылыкты күтүп ажылык кылган болсо, бул киши ажысы ифрат болуп калат, сообу азыраак ажылыкка түшүп калат. Себеби бул ажылыктын айларында барып, умраны ажылыктын айларында кылбагандыгы үчүн. Ажылыктын айлары эмне дедик? Шаввал айы, зулкаада жана зулхиджа айынын 10 күндүгү алгачкы. Ал эми Рамазанда барган адам умра кылып, ажылыкты күтсө, анда мутаматти ажылыгын аткара албай калат. Ва куриха ихрамуху лаху каблаха. Эми дагы бир маселе: ошол ашхурул хажда мурдараак ихрам кийип алуу макрух болот. Башкача айтканда, Рамазанда эле ажылыкка ихрам кийип жөнөп алдыңыз да, баары ошол макрух болот экен. Эмнеге десе, ихрам менен жүрүү убактысы өтө узарып кеткендиктен, 2,5 ай, 2 ай, 2 ай, 2 ай жүрүп алса. Себеби ихрамда жүргөндө ал тырмагын албаш керек, чачын албаш керек, самын колдонбош керек деген маселелер бар да, аялына жакындабаш керек деген. Демек, эрте ихрамга кирип алгандыгы себеби жок эле бул макрух амалдардан болот. Ошон үчүн ажылык айларында ихрам менен кирип, анан ихрамынан чыгып, ажылыкты күтүп туруш керек да, мына ошондо жакшы болот. Эми ушул жерге бир кыстырма маселе айта кете турган болсок, кээ бирки дүйнөдө кээ бирки ажылар бар, ошол эртерээк барышат. Аларга ошол мамлекеттин чыгуусуна ушундай шарт түзүлгөнбү же кандай, алар Рамазан же Рамазандын башталышында эле ажылыкка жөнөп барышат, анан ошол жака ихрам кийип чыгышат. Эми алардыкы макрух эмес деп айтабыз, себеби алардын жерлеринде ушундай болгондугу үчүн. Көбүнчө Кытайдан барган адамдар мына ушундай жол менен барат, анан андан башкаларына макрух деп айтабыз. Ушул жерден сабагыбызды токтотойлу. Кийинки сабагыбызда, иншалла, умранын өкүмдөрүнө киребиз дагы, анан кайра китептин тартиби менен ихрамды кантип кийебиз, ошону баяндайбыз. Ва саллаллаху таала хайра халқи Мухаммад ва аля али ва сахби ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.